Өлкөдө бала бакча курагындагы ар бир 4-үнчү баланын бирөө гана бакчага барат. Соңку жарым жылда өлкөдө 64 жаңы бала бакча курулду. Калктын кескин демографиялык өсүшү буга себеп болду дейт билим берүү министри Алмазбек Бишеналиев. Маселен, быйыл 37 жаңы мектеп курулса, окуучулардын саны дээрлик 50 миңге көбөйүп жатат. Азыр мектеп жашындагы окуучулардын саны 1,5 миллиондон ашты. Биздин көңүлүбүз ата-энелер менен иштөөгө да бурулган. Ошондуктан UNICEF менен биргеликте билимдүү муун, билим берүү паспорту жана Bebbo мобилдик түркөмөсү ата-энелер үчүн билим берүү ресурстарын түздүк жана мындан ары өнүктүрөбүз. Ошондой эле 2022 жылдын 1 октябрынан баштап Кыргыз Республикасынын пилоттук 274 мектепке чейинки билим берүү уюмдарында жана 522 жалпы билим берүү уюмдарында ата-энелер мектеби программасы ишке ашыруу аркылуу ата-энелер мектебин түзүп жатабыз. Быйыл мектеп мугалимдеринин маянасы жогорулады. Анын ичинде табигый математикалык предметтерди окуткан мугалимдерди шыктандыруу максатында алардын айлыгы башкаларга салыштырмалуу дагы 20% көбөйтүлгөнүн министр Бишеналиев белгиледи. Ошондой эле быйыл республикалык жана эл аралык олимпиадаларда жеңип келгендер менен квалификациясы жогору болгон мугалимдерге кошумча төлөмдөр каралган. Толук кетейин. Биринчи жолу Кыргызстанда бул тил билүү деңгээлдери аныкталды. Мисалы, кыргыз тилин, орус тилин, анан бир чет тилди башталгыч классты бүтүп жатканда ар бир окуучу кайсы деңгээлде билиш керек. Ошого өлчөнүүчү куралдар, так деңгээл, так натыйжалар аныкталды. Өткөн жылдын жайында анык эмес маалыматтан коргоо жөнүндө мыйзам кабыл алынган. Муну Маданият министрлигинин маалымат бөлүмү көзөмөлгө алган. Бирок ушул убакытка чейин мыйзамга каршы келген материалдарга бөгөт коюп, же жокко чыгара турган так механизмдер иштелип чыккан эмес дейт министр. Бир канча мындай инвестициялык долбоорлорду баштадык десек болот. Быйыл туризмди өнүктүрүү фонду түзүлгөн, ал жака 1 миллиард сом бөлүндү. Азыр эми мындай чоң жакшы кызыктуу долбоорлорду ишке ашырганга жана аларды каржылаганга механизмибиз пайда болуп калды. Быйыл өлкө боюнча туризмди өнүктүрүүдө жогорку көрсөткүчтөр белгиленүүдө. Министрликтин маалыматына ылайык, жылдын 1-чи кварталында Кыргызстанга келген чет элдик жарандардын саны былтыркыга салыштырмалуу 2 эсеге өскөн. Нуркыз Абдрахманова, Батма Искандарова, Азамат Жапаков, Ала Тоо 24.